Ассаламу алейкум, туугандар, саламатсыздарбы? Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Сиздерге бүгүн бизде болгон эң арзан, бюджетный варианттагы машиналарды тартып көргөзөм. Бизде азыр беш машина бар: эки Kia Ray, Ben, анан Дамаз, Morning, Morning Ben. Булардын баалары 3500дөн 4400 долларга чейин. Азыр баарын бирден көргөзүп өтөйүн. Биринчи оң жактан Рейден баштасак, Рей 2019, объем 1, бензин, без ДТП, без замен, заводской краскада, таптаза, туугандар. Бунун баасы болсо 3700 доллар. 2019, жагы электропакет, 164 000 пробегте. Потолоктор бийик, видеорегистратор бар, ичи таптаза. Булар Бен, туугандар, артында сиденьясы жок. Ошо сиденьясы 250-300 доллар тегерегинде болот. Кааласаңыздар, алып салып беребиз, өзүңүздөр орнотуп алсаңыздар болот. Таптаза, айтканымдай, заводской краскада, дөңгөлөктө калпактары бар, сүйлөшүү жолдору бар, туугандар. Кореядагы баасы 3700 доллар, соодалашсак болот. Андан кийинкиси, бул да ошондой эле Kia Ray Ben 2019, объем 1, бензин. Бунун баасы, туугандар, 3600 доллар. 2019, электропакет, 247 000 пробегте, видеорегистратор бар, ичи кенен, потолоктор бийик, вообще таптаза. Мында ошондой эле сиденьясы жок. Кааласаңыздар, ошо сиденья тагып салып жиберебиз. Айтканымдай, 250-300 долларга тегереги, таап салып жиберебиз, өзүңүздөр орнотуп алсаңыздар болот. Бул дагы заводской краскада, өтө жакшы абалда, сүйлөшүү жолдору бар. Анан, туугандар, соодалашсак болот. Андан кийин Дамаз 2019, объем 0,8, газ, механика, достор. Бул түстө 2019, механика, 110 000 пробегте, видеорегистратор бар. Дамаз без ДТП, без замен, заводской краскада, таптаза, беш орундуу. Мунун баасы болсо 4300 доллар, туугандар. Ичи таптаза, багажы омашкан эмес, болттор бурулбаган, ошондой, дөңгөлөктөр жакшы, 90% десек болот, ошондой. Андан кийинки бул Morning 2021, объем 1, бензин. Баасы болсо 4400 доллар, туугандар. Ушул эң кымбаты азыр ушул болуп атат ушул жерден. 2021, 4-ай, 135 000 пробегте, видеорегистратор бар, орундуктар ушундай тряпочный орундуктарда, электропакет, кулактары кайрылат. Мунун болсо, туугандар, арткы сиденьясынын ушул эле жери жок, бул жагы бар. Ушул жерине 100 доллар тегереги болот. Алып, таап салып берсек, өзүңүздөр орнотуп алсаңыздар болот. Поликтер ушундай палас сыяктуу поликтер, ичи таптаза, ошондой. Мунун баасы, айтканымдай, 4400 доллар, эми соодалашуу жолдору бар. Эң акыркысы болсо Kia Morning Ben 2019, объем 1, бензин, бул жагы электропакет. Бул 179 000 пробегте, видеорегистратор бар. Мунун да ошо артка сиденьясын таап салып беребиз, өзүңүздөр орнотуп алсаңыздар болот орундуктарын. Айтканымдай, ошо 250-300 доллар тегерегинде сиденьяны алабыз. Бул жактан кирсеңиздер, таза, багаж алмашкан эмес, бул куралбаган. Машина өтө жакшы абалда. Ушул бешөө бар, бюджетный варианттар. Анан кийин бул жакта К3 бар, 2021, 3-ай, престиж комплектацияда, 126 000 пробег, монитор бар, задний камера. Мунун баасы, туугандар, 7500 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ак түстө, өтө жакшы абалда. Андан кийин бизде Портер. Анан кийин бул жакта сатылуучу машиналар. Бул Портерди клиент заказ кылган, заказной алганбыз. 2019, таптаза, механика, 100 000 пробегте. Сиздер да заказ кылсаңыздар болот, таап. Алып беребиз, муну клиентке алганбыз заказной. А бул бортту болсо, бортту да заказной алдык, Кыргызстанга Портер экөө чогуу кетет. Борт заказ кылсаңыздар болот, бортту дагы таап салып беребиз. Андан кийин бул жерде мультируль бар Портерге, ал аны дагы клиенттер заказ кылган. Үч мультируль бар, аны дагы Кыргызстанга Портер менен чогуу кетишет ошол. Мынакей, бул жакта Соната New Rise, бул Ютубка тартып чыгарганмын, бул да сатылат. А бул Айоник биздики эмес, бул Спарк биздики эмес, бул Рей биздики эмес, бул Портер биздики, жылы эски, бул башка жака кетет. Бул К5 2021 гибрид, бул сатылган. Бул жакта Карнивал Хайлумизм биздики эмес, бул Аванте биздики, 2020га 21 гибрид. Ушундай, 171 000 пробег, цифровой табло, 2020га 21. Андан кийин бул жакта могу Соната DN8дер биздики эмес, аркасындагы G4 биздики эмес, те артында турган К7 биздики эмес, а бул жакта баары эле биздики эмес. Ошондой. Тияктан Kia Niro сатылат, 2018, Кыргызстанга проходной. Гибрид, 1.6 бензин, 8200 доллар мунун баасы, туугандар. Ушундай темный синий цвет. Кызык болсо, WhatsAppтагы номерге жазсаңыздар, кайсы машинаны сурасаңыздар, ошонун толук обзорун жөнөтөбүз. Ошондой, Рей 3700 доллар, бул 3600 доллар, 4300 доллар, бул 4400 доллар, бул 3500 доллар. Ушулар баары сатылат, бешөө тең. Тиякта К3 сатылат, Ниро сатылат, Аванте гибрид сатылат, Портер сатылган, К5 сатылган, Соната сатылат, Портер заказный клиентке алынган, Спарк биздики эмес. Ошол, туугандар, кызык болсо байланышыңыздар, ошо машиналарды толук обзорун жөнөтөбүз. Баарыңыздарга ийгилик, күнүңүздөр жакшы өтсүн, саламатта болуңуздар.